Черкесскиден сөйлөшөбүз. Күн ашык болсун, багалы жамаат. Заман 12 саат 35 минут. Радио берүүбүздү башлайбыз. Майны үчсү Карачай халкына жаңгыдан тууган күнүдү десек да улуу жаңгылык түлбүз. Быйыл кеси да 60 жыл болады милетибиз тууган журтуна кайтканды. Ол күн республикабыздын район аралыкларында, эллеринде, шаһарларында улуу кубанычла болуп өтөлүктүлө. Районунун ара майдандарында той оюн, тепсиүлө, жырлоо, спорт эрешүүлө кубанч халда бардырылыктыла. Ана тышында да атланы чарсга чаптырууга болуп өтөлүктүлө. Жыл сайында Карачай милетине көчүрүлген бушу күнүндө да, ызына кайткан кубанч күнүндө да Карачай шаарынын кыйрында мемориал комплекске милет жыйылмай калмайды. Быйыл да майын үчүсүндө алайга көп адам келип, көчкүнчүлүктүн зорлугун санап өлгөндөрдү эске түшүрүп дубада этериктили. Андан соң көп адам алайда эскертмеге укка кансаларда салыктыла. Бул кубанч күн болсо да, сүргүндү азабын сынагалла ол ачык күндөрдү эске түшүрмөй да кое алмайдыла. Өсүп келген жаш төлөбүз милетибиздин тарыхында бушул эмда кубанч күндөрүн унутпай эстеп турууга керектили. Ар бир үйдөгүнү да Орто Азия менен Казакстанга көчкөнү да бир ча болмогонду. Үйдөгүлөр бир-бирлерине анда түбөгүлө да болгондула. Анда түшкөн жерлери да хабалары, суулары башка болгонду. Каумлары тап айрыу жерлерге түшкөндүлө. Бирсилери да адам булайда калай жашарга болмокту дерча жерлерге атылгандыла. Жаңгы жөгөтүүдө жашаган Темирзанны Күлөзарынын үйдөгүсү Казакстанга түшкөндү. Аласар түз элден көчүрүлгөндүлө. Аталары Кобалланы Аблу, ата журт Казабатта уруш эткенди. Күлөзар үйдөгүдө Сабиледе абадан болгонду. Ол март айынын 10-сунда 1935 жыл Сартөздө туулганды. Мындан аналары була эки китче кечи Роза ба Лиза көчүрүлгөндүлө. Китчелери анда туугандыла. Ала анда болгон көзүрдө аталарына Казаватта өлгөндү деп үчкүл пахоронка кагыт келеди. Алайда баары да жылабалуу болуп, маалут да этедиле. Эмсеэрива адам жуклап түшүндө көрмөскө күлөнү биринде аталары уруштан сау эсен келип үйдөгүсүн издеп табады. Булайда бир затны чектирге издегенибиз. Күлүзарынын атасы бул анасы. Атасы Кобалланы Сохтаны жашы Аблу. Анасы Тудаланы Махаметтин кызы Аблу. Сейир тамаша, не? Орунулан артка турмагалары себепли ала кыйын зорлук болумга карамай, үйдөгүлөрүн аш жалаңган жетмей күрөшкөндүлө. Аймедет ауру күчүлөп аналары Аблу Азиянын кум түзлөрүндө өмүрлүк үйүн тапканды. Аллах рахмат этсин. Күлүзар элде жүргөн аты кыттуу, анда Темирзана нанына жашы унук була бир үйүр боладыла. Аланын 3 жашлары була 2 кызлары болады. Баш ийеси унук була абадан кызы Күлүна бу дүйнөлөрүн ауыштырып кети дүйнөгө кеткендиле. Аллах ол бир дүйнөлөрүн жарык этсин. 1956 жыл 20-нчы съездине ызы була кырал катылык бир аз жумшай башлаганды. Андан соң сүргүндө болгон милеттерди ата журтларына кайтырга эркинлик чыкканында халкыбыз кечи күндө таңсыклап турган миңи таубла кубан суулары таба тебирейдили. Күлүзарга мындан көчкөн заманларында 8 жыл болгон эди. Алайда ол талай затны эсинде тутады. Ол мындан калай көчүрүлгөндөрү менен ызларына ата журтларына калай кайтканларынан булай хабар айтады. Ой, Азияда биз көрмөгөн калганбыз, жаныңа болай. Мындан кайдан кеткенсиз? Сартүздөн кеткенбиз мындан. Үйдөгүз ба, кимде? Анам Роза Харип, Лиза, мен Нуршиябла, Хусей, Асият деп анда тууган элле, кичи өлгөн элле. Атам Казабатта эди. Булай саби болуп билем, милицияга кирген сагатта. Бир эгиз адам бир үй машинаны толтуруп келдиле да, атам уа госпиталда кагытлары, ок тийгени башы, кафты келип тур эди. Аны алып каралла до милицияга. Бу байеннини семьясыды котаргыз деле ол таксиге ол башы жабыкка. Котармалла. Анда берибиз деп. Пляга сүт башысы да калды ананы. Жаңыз бир туварны кагы этин. Көзүмнөн кетмей. Чардактан түшүрүп аны машокка жыйып алып барган эди. Кагы этин. Эй төшөк не жастык. Атамы сыйлы кийимдерин
немет тонун, бухар бөркүн, сыйлы кийимлерин, жабагы жастык эткен эт сыйлы кумашларын алабла жанына калдырган эди анан. Анда кийимде тигип портной эди айтылып турган. Мабы меселени тигейди омак этип, чарыклы тигейди омаклы этип, кепледе майыны түбү толуп. Темирлен давта деп бар эди, локман деп. Экси узун стол салып, бир жанында бу жанында тигип күрөшөйлү, экисте портной эле атам казабат дейди. Аны була жамбулга элтип куйдулар. Жамбулда бир корпуска жыйдылар. Бек көп адам, аштан ката. Затларын сатаран алтын. Анам кече жау заводда иштейди. Күндүз бекарнада иштейди. Мабы жаштаклы эркелер зат ала бир комнатада булай-булай түшкөн эки. Аштан көп-көп турейли. Челек да бир чай калган жаны айранын жаутмаклети алып келейди заводдан. Тылын алып келейди. Мо корпус долаштан өлө турганларын баарын өргөсүгө кенет. Аллах о дүйнөсүнө берген болану кар. Малай көп адамдын жанын калдырган эди. Аннан атама өлгөн кагыт келет жылап өтөлле. Садака берет анам. Аннан жылмы кетет биздес жыябыз. Маалай улуу терезелер була корпусла дейт кезибизге бир үйүн берген. Казак тамадала былай бара турсалы ишлеринде кителлерин көнчөктөрүнө эрде кирип бичеет малага кийим тигип ачкалып Аллай жаныбызды калдырган эди анам. Каллай кызла казаклада жалчы болуп тур эли. Бирибизни бир казак үй кийимегенде анам малай асыраган. Көп адамга да жараган. 2 жылдан малдарык 3 жылдан келди атам. Абилиус ауды атагыз келе турат деп. Бир элге барып ол элде рет адамыбызды таап алып келелли атам. Масаби бол терезегенин болтуруп карап турганлайма. Шиленип атам келип кала. Атамы да бир склатка салалнама бу коймунлукланы кесилген склатка. Бир күнүдөн жилмеген биз токтор. Малай жашагыбыз андан неч көчүргөндөрүн билмейме. Андан пахтаралга көчүрдүле дагы. Бизни поезд була. Бизни эки бисилк эткенле. Андан 7 сайга мастепке барып төктүле. Жерни казып жер үйчү кетип мавлай. Анын ичинде жашадык. Үй орулдага берген эле анам харып. Андан ауруп кетти чапхыллы болуп. Үйлө салып берген эле кырал. Аланы кыш от этип сүртүп ичине кирген эди анам харып. Ма киши үйгө кире алмаган заманда Алла жигит катын эди анан. Малай була кыйынлык көрмөгөнбүз. Мамыга алчы болуп барыйм мен. Бурным канап барса, бурныма бұштық етіп. Ма шәмілі түбеген жуғақ сананы қайын атасыны. Атасы біргәдір еді азырат, сары еп азыретті. Болыш келілер еммен аланы. Мавлай жиіп келселі қар кім кішіні базманға салдырмайды. Ең алға келін шығымы саллық ма деп. Қар 10 күннен бір премиялы ем. Енді осы ғатта шыға бермейлі. Кірімдешерде шыққан еді. Жашыл кірімдешер, розовый кірімдешер шепкелікле премия берейлі. Алгыштан толган карачай, бир кесек кетти заман, ачкага сатылган душман, көз атты айрыл жерлеге, тауларыбыз байлы бизге. Бирден тансы кала алмай
жашадың сен даңда. Туған жеріңі тансықлай, башыңы үрге тұтқанлай, қыралса оғала алғалай. Кетебиз үйбізге, туған жері бізге, лебізге. Орналдыла қобу баш әлде, ентті чемер құлу қара чай. Еттіле кеслеріне үйле, қуана күле жашына. Жашасын әнді қара чайым, қуана күле жашынай. Беруа қалай келдік біз. Атам баш жетсай дейді бізді, Тақтарал дейді немеді. Жаңыз жолда елді, Тақтаралдан бер кетіп. Еркілік берелді атам сора, меннен айрылмаз үш атам, көчіп бізге келеді, бірге бір поюста немейді, көчіп келелді да бізді. Bir keçe kalalla istemle polis yolga varabız. Kelip Çerkesya'da tögüle biz. Atam süreşe doler kişiye. Kel bu cangellege varayık. Sen de koy adamların men de koy. Men balamdan bir ayırma meni de atam oler kişiye tilek. Oğay men bayramı kulu. İssadan ayrılık türmeydi. İttanı bulam avlayığa kelip düşe biz mal balagan. Nete biz cangır tübünde etilgemle ama bu. Töppeden cangır kuya turgallay. Başı cavılmağallay kirgenek. Malayda suunu kapkakını başında olayasılanı. Palatkala kurganek. Şeker maşoğubuzunu, un maşoğubuzunu su algan edi. Kovan kelip kovup keçi. Adam almağanına kara. Anı bulam amını başı cavılmay turgallay kirgenek mağlayla. Mamından sonra küçüğü salmağan edi. Yalnız mabu bu salıngan ek. Harkim o cercerde koşulada biz mağlayda salgan ek. Bunu satığız dep gelmeyen adamcı oğa satmaymışız büyünü de. Милләтебезне моннан ары зорлык сынамай, токлукта, мамырлыкта куанч итеп жашарга Аллах буйрусун. Арачайны кадау ташын, тауда нурган салкына ясылайды. Бел қарачаны бөгек жашын, күнкесіні нөгерлікке сайлайды. Бір жарлыны үзме яшын, тау милетім қиыны бұла жашайды. Құл түзде де да тұтқан башын, құясына қайтқан құшға ұшайды. Көрі жеріне су қышын, малшы қойын туарында құрайды. Қара шайны қадау ташын, ай сайлапта турасындан қарайды. Бір жарлыны үзме яшын, тау милетім қиыны бұла жашайды. Құл түзде де да тұтқан пашын, ұясына қайтқан құшға ұшайды. Көзің қашын, тау жетеден шолпан жұлдыз марайды. Қара шайны қадау ташын, өктем тұпар оғырлыққа сынайды. Бір жарлыны үзме яшын, тау милетін қиыны бұла жашайды. Құл түзледе да тұтқан башын, ұясына қайтқан құшға ұшайды. Жарлыны үзме яшын, тау милетім қиыны бұла жашайды. Құм түзіледе да тұтқан пашын,
башын уясына кайткан кушка ушайды. Кул түзбеде да туткан башын уясына кайткан кушка ушайды. Карачай үйдегиле 1956 жыл жайыны алдындан огуна кесилери мадар этип, биремлеп экеулеп контейнер вагон кураштырып эски журтка сокмак ачып башлагандыла. Сентябрына жарымына Жөгөтөй Элтаркаш жанында 100'den аслам, Сартузла кумушта 50 чаклы, октябрда 11, Морхта була архызда 6-шар, Схаватта 5, Жөгөтөй аягында 7, Огарым арада 80'dan аслам. Төбен Тебердиде 11, Курорт Тебердиде 22, Кулхориде 23. Ушкулан Хурзук жанынан 5, Карачай үйдеги көчүп келип орналганды. Ол көзүргезларына кайтып эски журтта орналган Карачай үйдегилени саны аллай бир болганды. Кобан Аржаны эллерибизде, Кабартыда, Черкесияда да талай Карачай үйдеги конуш тапканды. Сөзсүз да ала эски журтка сүймөктөрү кысып, андан ары төзүмлөрү калмай, не болсо да анда болсун деп инжүүнү жарсууну кулакламай, Кавказга айланып башларын аткан жигиттери бизден эдили. Кайтып эски журтка жерленгенлеринен сура да көп инжилгендили. Анча жылны кесин күсөтүп, кесине терминдеп турган эски журт өмүрлүк улалларын пропискага алырга унамаганды. Пропискасы болмаганына ишке кулдукка алмоочулары кыралыбызда адетти. Кирип жашарга тыңгылы мекем жок, тең жуук узакта, айтып кишиге сөз өттүралган жок, суу үстүндө көмүкчө болуп тургандыла. Алай болсо да жергили органдарда иштеген кулдукчулардын көбүсү кырал политиканы бизни таба айланып каккан жылы тылпу арттан камчилеп алмасын деп сескекленгенден керексиз катылык этерге излемегенди. Көплөрү ызгызга Азияга кайтып айланмагыз пропискага алырга Огарылладан указание алкын жокту саклап турабыз. Сиз да бир сабыр этигиз, кесигизни инжитмеске күрөшүңүз дегендили. Кертиди кайтканланы орунсуз этип, кыстап мындан корагыз деп инжилкелдеге түбөгендили. Бул заманда Жамма Улумурат келгенлерге прописка эркинлик чыгарыр дегалас этип, Москвага РСФСРнин министрлеринин советинин председателине Ясновго да барып айланганды. 1956 жыл сентябрь айда көп карачайлы үйлерин, малларын Кавказга кураталмаздык башка рыскыларын учуш сатып, карууларына көрө кесилерин жолго кураштырып башлагандыла. Ол көзүгө көчкүнчү халкларны ишлерини үсүндөн куралган комиссиянын члендери да Орто Азияда, Казакстанда, Кавказда да болуп, түбөр көрүл сүйлөшүр ишлерин тындырып Москвага кайткандыла. Үч региондо да ала жыйган материал бары биздеги эки жарымына жеңген материал болганды. Иймез жанымдан көрөшүрик тиле деп бизге айыплаучу Кыргызстан, Казакстан органларда халкыбызга ашкы характеристика бергендили. Анга табыча сүйлөшкендили. Алай була түздүгүбүз жеңгенди. Милletiбиз тууган сүйгөн журтуна кайтып келгенди.
биренесин сакла. Намазлыкта төрт бирленген картланы, сен саклаган адамманы бар кайда. Намазлыкта төрт бирленген картланы, сен саклаган адамманы бар кайда. Тыңдаучу жолдошлар, биз муну була бүгүнкү радио берүүбүздү бошойбуз. Аны бардырган Жан Көзданы Токтар, звукорежиссер Кобалланы Ансар. Эсен калыңыз.